Ворует, да? Ворует, да? Байкесмес. Баага бир паста жетип бардым. Ошол жерден өрттөнүп жаткан самолетту көрүп, жанына бардым. Ошол жерден документти чыгарып жаткан иштешкендерим чаканын бир куртканы беришти, машинага салып кой деп. Ал жерден Нурлан өзү бар болчу бригадем. Анын ичин карабай эле мен чаканын ичинде, курткан ичинде чакан оролуп эле машинаны көздөй бастым. Анан Чүй облусунун милиция кызматкерлери кармап калышты. Сен деген мародер кылыпсың деп. Анан мен чал Нурлан байкенин ииси Руслан байкени чакырдым ушундай. Мына ушул үйдүн эмеси. Хазайын десем жок, ишенбей коюшту. Негизи ошонун тамында документтери анан каза болгон баланын 2 соткасы, 3 соткасы бар болчу. Ошол жерден шумондоп Чүй облусунун милициясынын кызматкерлери бир соткасын алып коюшту. Ошол жерден эле адреске таппай калдым. Анан кийин мени Манас айылына алып барышты. Ошол жерден бүт баардык документ, протокол толтурушту. Анан сен камаласың деп сокулук алып кетишти. Анан сокулуктан анан бригадириме чалып, ошо сокулук эмесин начальниги чыгарды да мени. Анан кийин Руслан экенди күтүп эле калдым. Болбосо ошондо эле резко эле заявление жазмакмын биягы. Бригадирин балдар каза болотсо ошолай тынчсын деп азыр деле ошону күтүп атам да. Бүгүн бүттү акыркысы, эртең барып заявление жазам да. Эч ким деле кечирим сураган жок, эч ким деле чалган жок.